Ассалому алейкум, туугандар. Ассалам алейкум. Салам алейкум, кандайсың, досум, жакшыбы? Зыңк. Э, доске, эмне, бүгүн кечке мен сени тарттым, сен мени тарттың, эмнеге? Эме, оператордун жумуштары болуп калды. Жумуштар болуп калды. Бул деле бирөөнүн адам, бирөөнүн баласы да. Бирөөнүн баласы, э? Жумуштары туура бар, түшүнүп ойлонуп эле. коюш керек. Э? Туура түшүнүп коюш. Экөөбүз, элдер экөөбүздүн саламдашканыбыз сагынып тур, досум, дагы бир сен саламдашып коелу, э. Туугандар, жинди состоянияда, без вложений Honda Civic келди. Жылы 2016, левый руль, на автомате, туугандар, без вложений. Кыргыз номер, оформлениеси бар дейт, досум. Келсеңер эми, так. Төрт дөңгөлөк тең, титан дөңгөлөктө экен. Ички салон айтып берейин. Станкалар деле мындай бодрый эле экен, э? О, эмелерден, шторкалардан бери карасаң, полный койсо болот эле да. Латып эткенге жараша. Полный электропакет, ичи салон аябай приятный, таза. Мультируль, кондеру бар, кондер иштейт полный, как положено. Круиз контроль да бар экен, туугандар. Арт жактан көрсөтөйлү. Коелу. Ошол жакты көрсөтөй. Ал. Вмятина деп ойлоп калбасын. Ал чымчык салам алейкум болуп койду, туугандар. Артына бүт полный, мына таза система, айрык эмес. Короче, химчистка деле кереги жок, мойка деле кереги жок. Аласыңар да айдайсыңар, бензинди куясыңар, болду, айдайсыңар, туугандар. Так, туугандар, мына көрсөңүздөр болот. Мына айтканда, эми өтө деле сексуальный эмес экен, бирок мына нормальный экен да, туугандар. Болот да, пойдет, короче. Азыр бунун ээсин да камерага киргизебиз, туугандар. Камерадан көрөсүңөр. Кел. Бека. Алейкум ассалам. Бул мына Бека деген, бул Бека деген мына өзүбүздүн инибиз болот, бул немеден Белек, Сокулук белектиктер барбы, бапайлар, лайктан басып, комментарий жаздырып койгулачы. Мына Белек автосалону, туугандар, келди, буюрса, машинасын реклама тарттырып дегенде, бизде эч качан мындай эме жок, кандай десем, баягы интернетте азыр популярный болуп кетти го, досум, конкуренция деген. Конкуренция конкуренция жок, туугандар, чисто от души, душа за душу да бул жагычы. Баары ынтымакта, наоборот. Красавчик Бека, папай деп сыйлап келип атат. Келип тургула, туугандар, буюрса, кызматтабыз Нурс автосалон. Баасын канча деп коелу, Бека? 330 деп. 330, э? 330 дейт, туугандар. Номерин жазып коебуз. Машина өзүнүкү, машина без вложений, только аласыңар, айдайсыңар. Мына өзү гарантия берип атат. Кондер, мандер, бүт электропакет, бүт бар, как положено иштейт экен, туугандар. Буюрса, реклама тартып алып келип атат. Машина Сокулукта болобу, Бека? Сокулукта болот. Эй, буюрса, Нурс автосалон кызматыңарда, туугандар. Баасы 330 000 сом. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум.